приложение кирип, каталог того товарлардан акциялар менен кантип алсак болот, ошолор менен сиздер менен бөлүшөм. Корзинага түшкөндө, заказ жазатканда корзинага товарлар саласыздар да, салгандан кийин ваша персональная акция деген бөлүмдө распродажалар бар. Мына жерде распродажалардан кошуп алсаңыздар болот продукты. Ваш бонус за покупку деген продукциялар арзан чыгат, ушул ар каталогду өзгөрүп турат. Например, мына тональный сыворотка 588 сом деп арзан чыгып атат. Ушул жерден в корзину алып салсаңыздар болот. Ушул жерде маска, лак, гель для душа, мына ушундай распродажа акциялар ушул ваша персональная акция бөлүмүнө кирсеңиздер болот. Анан кийин дагы бир жери товарга киргенде мына акция деп турат эң үстүдө. Ошого басып кирсеңиздер, каталогдогу акциялардын баардыгы чыгат. Вот зубные паста, любые две. Эки штук паста алсаңыз, ар бирин 145 сомдон аласыз деген түшүндүрөт. Любые два продукта ботаника, мисалы, ботаника сериясында эки продуктан алсаңыз, по 45% скидка менен аласыз. Парфюмерия, трусы, помада, тушь, акция экен азыркы каталогда, самын, вот крем 50% скидка дейт. Мына ушул жерден каталогдогу акцияларды, маска, крем, гель для душа, арзандатууларды мына ушул жерден дагы кошо алсаңыздар болот. Бул жазууга маани беришиңиздер керек. При покупке по каталогу на сумму 525 сом дейт, бул ваша персональная акция деген жерден чыгат. Ушул жерден эле кошо алсаңыздар болот. Любые две полотенца, эки штук полотенца алсаңыздар 40% скидка менен аласыздар. Эки штук. Ушул жазууларына да маани берип, арзандатуу менен продукцияларды заказыңыздарга коштоңуздар болот.